Көпчүлүгүбүз таңертең ойгонорубуз менен кофе ичүүгө шашылабыз. Анын негизги милдети адамды ойготуп, энергия тартуулоо. Жана дагы бул ичимдик менен көпчүлүк терини тазалоочу косметикалык каражат катары да колдонуп келишет. Бирок дал ушул кофе менен сүрөт тартуу идеясы көпчүлүктүн оюна келбесе керек. Нурлан Дүйшөбеков кофе менен сүрөт тартууну Кыргызстанда биринчилерден болуп, мындан 2 жыл мурун баштаган. Сүрөт тартуу кичинекей кезинен бери келе жаткан хоббиси. Болгону боюкту кадимки кофеге алмаштырган. Кофе менен ошо 2 жыл болуп калды, тартып калмакчы. Ага чейин мындай эле жөнөлө тартчумун да, ошо карандаш, кадимки эле акварель гуаш менен. Андан тышкары ошо кофейняда иштеп баштагам да. Жогорку окуу жайда окуп атканда ошо жакта бара-бара ушу кофейняда оранышып, ушу кофейняда иштеп аткан кезде ошо кызыгып, ошо кофенин жытына кызыгып, кофенин даамына кызыгып, ошо кагазга дагы ошо кофе менен тартып көрөйүн деген ой келген да ушунда. Нурлан кесиби боюнча экономист, бирок ал тармакта азырынча өзүн таба элек. Кофе менен сүрөт тартуу идеясы өзү кофейняларда баристанын кызматында иштеп, кофенин бардык түрүн даярдап жана аталган суусундук тууралуу да жакшы билгендиктен келип чыккан. Кыргызстандын да көптөгөн белгилүү адамдарынын сүрөттөрүн да тартууга жетишкен. Сүймөн Кулчок Моров тарткам, Сайыкбай Карылаевдин сүрөтү бар. Бибисара Бишиналиеваны тарткам. Ушул эле окшойт пока. Бирок алдыдагы пландар бар, ушу дагы тартып ушу көбүрөөк ушу. Кофенин жардамы менен сүрөт тартууну ачылыш кылган каарманыбыз бул өнөрдүн арты менен көптөгөн фестивалдарга да катышып, ал жактан сүрөттөрүн чет өлкөлөргө сатып алып кеткендер да аз эмес. Кээки ошо сүрөттөр чет өлкөгө сатылып, кээ бир сүрөттөрүм ошол көргөзмөгө кеткен сүрөттөр бар. Ошо 1-2 3-4 сүрөттөй ошо АКШ жака кеткен, андан тышкары ошо Россия жака кеткен сүрөттөр бар. Ананда Нурландын өнөрү жана ойлоп тапкычтыгы тууралуу Америкалык National Geographic телеканалы да атайын тартып көрсөткөн. Буга чейин таланттуу сүрөтчүлөрдүн мык, ылай жана башка буюмдар менен тартылган сүрөттөрүн көрүп келгенбиз. Ал эми кофе менен сүрөт тартууну Нурлан Дүйшөбеков биринчилерден болуп сунуштады. Акмарал Айипова, Алтынбек Сакиев, Таңманай программасы.